Бул аймактагы көп кабаттуу 4 үйгө бир гана жол аркылуу кирүүгө болот. Ал жол негизинен Авицина 20Б үйүнүн короосу. Долбоор боюнча жол балдар аянтчасына ылайыкташтырылган. Ал эми жол үчүн бөлүнгөн жерди жеке ишкер тоосуп ээлеп алган. Мындан улам 4 үйдөгү жашоочулар ушинтип аянтты кесип өтүүгө туура келет. Подрядчик келип айткан, жол нарака 4 метр чыгат деген. 4 метр беребиз деген. Кантсе дагы биз өзүбүздүн акчабызга алып атабыз да. Азыр бул акчаларга башка жактан аябай жакшы шарттагы үйлөрдү алганга болот да. Бир гана бизге мындай бир мөөнөтү менен гана төлөгөнүбүз эле болбосо, ошондой бир шарттарды түзүп берсе деген өзүбүздүн талаптарыбызды коюп. Ошентип балдар аянтчасына берилген аянтта унаалар тынымсыз каттап турат. Тилке жарым жартылай авто токтомого айланган. Балдарды болсо ары бери өткөн унаалардан улам кооптонушуп, көзөмөлсүз калтырышпайт. Чагыл төшөлгөн жолдо тынымсыз каттоо болгондуктан чаңы тозуп, маңдайдагы батирлерге кирет. Кичинекей балдар мындай жолдуга чыгып ойноп атышат. А жолго чыгып ойногондо машиналардын да эме да коркунучтуу да. Анан кийин көпчүлүгү ата-энелер үйдүн ичинде алып отурган каргас болуп атышат. Ош окуясынан кийин курулуп ипотекага берилген 4 үйгө жашоочулар азыр жарым жартылай гана көчүп келишкен. Ушул тапта орточо эсеп менен 100дөн ашык автоунаа бар. Эгерде жашоочулар көбөйсө, бул жерге бат курууга мүмкүнчүлүк жок. Үйдү баштан аяк курган компания болсо, жеке ишкер ээлеп алган аянтты ачса, балдар бакчасын курулат дешет. Эски площадканы биз куруп көрөбүз, жол жок да. Машина өтүшүн биз кура албай атабыз да. Бизге бул жолду бошотуп берсе, биз курабыз. Шаардык мэриянын муниципалдык курулуш бөлүмү дубал орнотулган жай эч бир жеке адамга тиешелүү эмес деп ишендирди. Азыр ал аймак мэриянын балансында. Жакынкы күндөрдө дубалды такап тургузулган электр мамычалары алынса, көйгөйлөрдүн баары чечилерин билдиришти. Берип атабыз, азыр ушул сноостун балдары ушул жерде иштеп атат. Себеп бул жерде трансформатор туура эмес коюлуп калган экен. Азыр РЭСТин жетекчилигинде кат бергенбиз. Ушул трансформатор жылдыра турган болсок, ордо 20А'нын тургундары өзүн жол менен өтө турган болуп калат. Авицина 20Б'нын жашоочуларга ошол жерге подрядчик азыркы күндө балдар анча куруп бериш керек, биз ошону талап кылып атабыз, куруп берсин деп. Эске салсак, 2012 жылдан кийин Ош шаарында жалпы 24 көп кабаттуу үйлөр курулду. Анын жарымы июнь окуясында жабыркагандарга акысыз берилсе, калган 600 батир бюджеттик жана муниципалдык кызматтарда эмгектеген жарандарга ипотекалык негизде берилген.